Бисмиллахиррахманиррахим. Алла Таалаға чексіз мақтаулар болсын. Жаңа қырқы пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллямға Алланың саламы жана салаваттары болсын. Ассаламу алейкум, құрметті мұсылман бауырлар. Сіздің күнде астыңызға салып жатқан төшегіңізде емнелер бар екенін білесіз бе? Батыш оқымыш туулары инсан уктаган убакта денесинен өлүк клеткалар көрпөгө түшүүсү жана алар убагында тазаланып турбаса алар көбөйүп инсандын денесине кайра чабышып түрдүү ооруларды чакыруусу жана ал нерселер үч жолу төшөктү кагуу же сүртүү менен кетээрин аныкташты. Биз көрбөсөк эле буларды жок дештегибиз жакшы эмес. Биздин көзгө көрүнбөгөн нерселер өтө көп. Алла Таала Куранда силер көрүп турган нерселер менен касам ичемин жана силер көрбөй турган нерселер менен да касам ичемин дейт. Хакка сүрөсү 38-39 аяттар. Ошондуктан да элибизде ар дайым жатаарда үйдү шыпырып тазалап чыгуу, төшөктөрдү силкип кагып алуу жөндөн жөн калган эмес. Заманбап өнүккөн илимде да көрпө төшөгүбүздө бизге көрүнбөгөн инсандын денесинен ажырап түшкөн тери менен азыктана турган кенелер болоорун аныктаган. Алар бир ай жашайт. Ургачысы бир жолу жумурткалаганда 20-30 жумуртка таштайт. Жакшы температурада тез көбөйүшөт. Өзүбүздө байкасак болот, кечинде жакшы эле жатып эрте менен ооруп же ден соолугубуз начарлап калганынан. Ошондуктан да пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айткан: силерден кимдир бирөө төшөгүнө жатса, изарынын ичи менен үч жолу сүртсүн. Чынында ал анда эмне бар экенин билбейт, деди Бухари. Хадисте кол менен эмес, изарынын ичи менен, башкача айтканда шымдын бир чекеси менен же түшүнүктүүрөк болуусу үчүн илгери дайым шымдын ичинде дагы бир кошумча материал болгон, ошол менен сүрт деп жатат. Себеби кол менен сүртүп кайра өзүңө жуктуруп алба дегиси келди пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям. Бул пайгамбарыбыздын айтканы өзүнүн оюнан эмес албетте. Бул тууралуу Куранда ал өз оюнан сүйлөбөйт, дейт Нажим сүрөсү 3-чү аят. Ошондуктан пайгамбарыбыздын сүннөттөрүн амал кыла берсек, түрдүү балелерден алыс болобуз. Бул илимий ачылышты доктор Махмуд Абдулла Нажа жазган. Өткөндөгү айыз көргөн жана нефасканы келип турган аялдарга намаз окууга тыюу салган, а бир окуруса кармаса болобу деген суроого биринчилерден болуп болбойт деп жооп бергендер: Сыктыбек Канатбек уулу, Гүлмира Ашуралиева, Жони Кадыркулов, Урмат Канаев, Идрис Идрис. Кийинки суроо: мечитте уктап анан түшүркөп койгон адам мечиттен кайсы амалды кылып сыртка чыгып кетет? Ассаламу алейкум ва рахматуллах ва баракатух.